Урматтуу кесиптештер, урматтуу депутаттар, кеп конституция жөнүндө кетет, конституциянын талабы жөнүндө кетет. Азыр 84 депутат каттоодон өттү. Мен добушту күтөм азыр. Конституциянын 44-чү беренесинде так, ачык, даана, эки түшүнүгү жок жазылып турат. Кыргыз Республикасында пенсиялар жана башка социалдык төлөмдөр эң төмөндү керектелүүчү куржундан кем болбойт деп. Бүттү, чекит. Башка түшүнүк жок. Андан башка түшүнүк пайда болушу мүмкүн да эмес. Биздин кесиптештер комитетте карап, бүтүн Кыргызстандын сунушун четке кагалы дептир. Бирок мен суроо берип ала алган жокмун. Эртең менен координациялык кеңеште эмнеге таяндыңар десек, Конституциялык соттун чечимине таяндык дейт. Конституциялык соттун чечими кожоюндар силер дагы туурасыңар, бирок күндөр келип депутаттар сурап калсаңар, силерге дагы бир жылчыкты алып коелу, жылчыкты калтырып коелу дегендей сунуш киргизиптир. Муну менен Кыргызстанда ооз көптүргөн 30 жылдын ичиндеги биринчи эмес, экинчи конституциялык соттун аябай каттуу соккургандыгы мамлекеттүүлүккө. Биринчи соккусу 10 жыл президенттик кылган Акаевдин мөөнөтү канча жыл болду десе, 5 жыл болду деп жооп бергенде биринчи сокку урулган конституцияга. Экинчи соккусу кечеки ушул өкмөт эгерде конституциянын ушул беренесин аткара албай калса, аткарбай койсо боло берет деп койду. Коркуп кетиптир. Эми урматтуу кесиптештер, мындан кийин ушундай бир прецедент пайда болду. Кайсы бир мекеме ишкана, мамлекеттик болобу, жеке болобу, аткарууга мүмкүнчүлүгү жок болгон болсо, анда мен аткарбайм деп баш тартып койсо, конституция ошого жол ачты. Ошого уруксат берди. Эгер жалпыга билим берүү милдеттүү, кайсы бир мектеп мен ал аткара албайм деген болсо, ал мектеп аткарбай койсо боло берет деп койду. Же аскер кызматы баарына милдеттүү деп койду. Мен аткара албайм деп койсо, ага дагы эч ким тийише албайт. Мен түшүнүп турам, азыр добуш бергенде ушул жерде тургандар гана добуш берет. Жанагы бири-бирибизге добуш берген процедура токтойт азыр. 84 депутат жок. Ал курултай үчүн керек болгон 84. Уят болдук, урматтуу депутаттар. Аябай чоң уят болдук. Бул менин талабым эмес, бул бүтүн Кыргызстандын талабы эмес. Бул конституциянын талабы. Мына караңыздар, биринчисинде ошондой деп жазат, экинчисинде, экинчи бөлүгүндө жазып өтөт. Бирок ошону менен бир учурда дейт. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети аппарат кошуп бериңиздер. Мына жогорку кеңеш кийин мыйзамдарды, чечимдерди кабыл алганда дейт, Конституциянын 44-чү беренесинин экинчи бөлүгүн эске алсын деп жазып койду. Юристтер отурасыздарбы? Түшүндүрүп бериңиздерчи мага. Мен түшүнбөдүм мисалы. Кыргыз тилин мыкты билген азаматтар болсо, мага түшүндүрүм, жандырмагын айтып бергиле. Өкмөт дейт, эгерде куржунунда акчасы жок болсо, пенсиянын жөлөк пулду, балдардын жөлөк пулдарын төлөбөй койгонго укугу бар дейт дагы. Бирок жогорку кеңеш мыйзамды каттуу талап кылып ала бергиле дейт. Бул не деген чечим? Бул кандай конституциялык сот? Бул кандай позиция? Конституцияны ачып туруп 44-чү беренесин караңыздар, урматтуу депутаттар, бул жерде эч кандай талкуулай турган, же түшүнбөй калдым деген сөз жок. Мен сиздерге стенограмма үчүн айтайын. Бир күндөр келет. Пенсия, социалдык жөлөк пулдар жана башка социалдык жардам мыйзам менен белгиленген жашоо минимумунун өлчөмүнөн төмөн эмес жашоо деңгээлин камсыз кылат. Чекит. Бул милдет. Анан урматтуу депутаттар, биз айтабыз, Конституциядагы бардык берене түздөн түз күчкө ээ. Эгерде кайсы бир мыйзам Конституциянын талабына каршы келсе, Конституция түздөн түз иштейт деп айтабыз. Муну ким кандай түшүнөт? Ушул мезгилге чейин мен Конституциядагы бардык берене түз иштейт деп ишенип келем. Анда кандай болот? Биз кантип иштейбиз, кантип жашайбыз мындан кийин?
Мына өзіңіздер күбө болдуңуздар. Мен Акыл Жапаровтан кабинет жетектеп атам деген кишиден сурадым. Кыргызстандагы эң төмөнкү керектелүүчү куржун канча дедим. 6800 сом деп жооп берди. Ай жигит. Тынчтыраак. Мына бизде эң төмөнкү пенсия канча дедим. 1200 деп жооп берди. Бул биздин абийибизде болсун. Эгерде биз эл өкүлүбүз деп, биз элдин укугун коргойбуз деп, ошол конституциянын талаптарын аткарабыз деп, убада берип алып, талап ушундай болуп атат. Ошол 6800 сомдагы урматтуу кесиптештер, өлбө жаным өлбө деп жашаш үчүн. Бул мамлекеттин милдети болуп атат. Атасыз калган, жетим калган, тоголок жетим калган кыздарга, балдарга ушундан кем эмес оокат кылыш керек деп милдеттеме берип атат конституция. Себеп ушуну кабыл алганда биздин конституция социалдык багыттагы конституция болду деп жар салганбыз. Мына жерге элге жагыш үчүн жанагы курултай дегенди дагы боло берет деп туруп киргизип коюп, азыр мына ар бир кадам сайын чалынып кулап атабыз. Элге жагымдуу болуш максатында гана киргизилип калынган. Конституцияга дуулдап келип добуш берсин деп калып калган. Мына мен кече жакында Өзбекстанда болуп келдим, конституциялык соттун төрагасы менен жолуктум. Киши менен аябай көп сөз болду. Биздин ошол парламент аралык мүчөлөр менен. Киши айтты, бизде дейт 15 субъект конституциялык сотко түз кайрылууга укугу бар деди. Эми демократия болгон Кыргыз Республикасында канча субъекттин укугу бар? Андан кийин агада болбой дейт, 3 позицияны кайра киргизип атабыз, азыр референдум жолу менен дейт. Алар кайсылар деп кызыгып сурадым мен. Укук коргоочулар түз кайрыла алат деп киргизди конституцияга кече. Адвокаттар коллегиясы түз кайрыла алат деп киргизди кече конституциясына. Андан кийин профсоюздук уюмдар түз кайрыла алат деп киргизди. Мына караңыздар, биз жогорку кеңеш конституциялык сотко кайрылдык. Бизге берген жообу мына ушундай. Азыр баякы курултай боюнча дагы бергенбиз. Өзүңүздөр көп болуп атасыздар. Конституцияда жазылып турат. Курултай конституциялык мыйзам менен ишке киргизилет деп атат. Ал мыйзамдын укугу жыты да жок. Долбоору мына азыр талкуу кылып атабыз. Бирок курултай өттү. Чечимдерди кабыл алды. Биз тескери жашап атабыз, урматтуу кесиптештер, тескери, теңирден тескери жашап атабыз. Анан ошол мыйзамдын долбоорунда жазылып турат. Ошол мыйзам дейт 22-жылдын 1-сентябрынан баштап күчүнө кирет дейт. Азыр 23-жылдын ортосу келип калды. Биз кантип добуш беребиз ошого айланайын. Депутаттар айткылачы мага, эгер мен туура эмес коюп атсам маселени. Колубузда жок нерсеге добушка коебуз дейт. Биз добуш беришибиз керек. Мен урматтуу кесиптештер, дагы бир жолу баса белгилеп айтам. Эгерде Конституциянын 44-беренесин 2-бөлүгүн конституциялык сот өкмөт өзүнүн каалагандай кылып төлөгөнгө укугу бар деп койгон болсо, анда мындан ары карай конституцияга шилтеме жасаганды токтотушубуз керек. Демек мен жасай албайм аны деп колун эки жакка мындай ишарат кылып койсо, демек колдон келбейт экен деп жашашыбыз керек. Анда биз кыргыз жарандарынан мыйзамды кандай кылып талап кылабыз? Жашоого керектүү деген өлбөш үчүн жашай турган акчанын каражаты, бул социалдык тармактагы иштеген азаматтар билет. Камактын 19 түрүн айтат. Bir жумада канча жумуртка жеш керек, bir жумада канча сүт ичиш керек, bir жумада канча нан жеш керек, bir жумада канча май ичиш керек. Мына ошону өлбө жаным өлбөнүн эсеби ошол Жапаров айткан 6800, азыр андан да көтөрүлүп кетти. Себеп Кудайды куттуу күнү баа өсүп атат. Бул мамлекет милдеттүү, урматтуу туугандар. Египетте кул болуп жашап аткан Израиль урпактарына дагы чыдап туруңуз. Токтот деп атасыңбы? Чыдап туруңуз. Токтоп туруңуз, анда чыдап туруңуз. Ошолорго дагы тамактын түрлөрүн бөлүп берип турган. Рахмат. Суроолор барбы дагы? Процедурный, 5-ші микрофон. Рахмат, урматтуу кесиптештер. Мен кичине эстетип коеюн.
Суроо деле эмес бул. Эгемендүүлүк пайда болгондон бери Конституцияда бул норма мындай жазылган болчу. Шартка жараша, мүмкүнчүлүгүнө жараша айлыктар татыктуу болуш керек деген болчу. Бирок 2021 Конституция кабыл алганда ура патриоттор коркпой эле жаза берели деген. Мындан төмөн болбосун деп. Буюрса алтын сатабыз, тигини сатабыз. Элге жаккан бул сөз. Эми 2 жылдан кийин биз ал жарабайт деген жыйынтыкка келдик. Ал болбойт экен, аткарыш кыйын экен деп. Буга түзмө-түз өкмөттүн башчысы жооп берет. Себеби мыйзамда ушундай. Анан бул жерде борбордук ыйык трибунада туруп колунан келбесе өлүп калайым деген сөз бул ошол сөз үчүн эле кетиш керек болчу. Аткара албасам өлүп калайымбы деп. Качан укканбыз бул таракта болгонбу ушундай сөз? Бул жогорку кеңешти тоготпогондугу, сыйрабагандыгы. Бул сахнада, бул жерде трибунада кандай гана кишилер сүйлөп мамлекеттин тагдырын чечкен болчу. Социализм учурда деле эгемендүүлүккө алып келип, биз болсо ошондон бир жоопкерчиликке тартпасак, мен кошулат элем. Мына фракцияларын талкуулаганда, комитет талкуулаганда бир топ Мадумаров эмес, башка депутаттар айткан. Өкмөт кабинет башчысын бошотушубуз керек деген сунуштар угулгандан баары укканбыз да. Вакыт келип калды, келгиле колдоп бергиле. Силердин сунушуңарды айтып атабыз. Кесиптештер урматтуу. Иштей албайт экен, болбойт экен, жетишет. Эми жыйынтыкка баралы. Мен сиздерден сурап элем, бул фракциянын сунушун колдоп берсеңиздер. Рахмат. Рахмат. Процедурный 5-ші микрофон. Чоң рахмат, урматтуу депутаттар. Негизи биздин жетекчилер дагы, жарандар дагы бүтүндөй элибиз коомчулук ушул баш мыйзам менен жашаганды, баш мыйзамды урматтаганды, ар бир беренесин кыйшайуусуз аткарганды мындай үйрөнүшүбүз керек. Ошол жерде туруп, борборлук трибунада туруп, министри дагы, премьер-министри дагы, депутаты да баарыбыз ушул баш мыйзамды карап антып беребиз. Эми бул дагы азыркы курултай сыяктуу эле дагы бир андан дагы бир маанилүү маселе болуп калды да. Конституциялык соттун чечими талкууланбайт. Мындай акыркы арыздан албайт. Атаңа ким самайчы. Эми эмне кылабыз эми? Кандай кылып баш мыйзамды өзгөртүш керек? Эмне кылыш керек? Баш мыйзамды өзгөртүүдө ошон үчүн мындай өтө шашылыш кабыл албаш керек эле. Ар бир берене боюнча иштеп чыгыш керек эле. Эми мисалы айтып атат ал максат койгон деп чечмелеп атат. Конституциялык сот. Бул намерение болчу деп. Анда эртең адам укуктары боюнча маселелер болсо, башка болсо, анда дагы кайрылсак, жок, бул жөн эле намерение болчу деп койсо эмне кылабыз мисалы? Мына ушундай бир маселелер болуп атат. Эмне кылабыз эми ушуну азыр? Мисалы, ошол жерде анда ошол шартка ылайык деш керек эле мындай. Кандай кылабыз эми муну? Бул дагы бир чоң маселеге жаралды да бул боюнчачы. Эртең ар бир маселе боюнча табият менен таттуу мамиледе бол деп турат бул жакта. Баш мыйзам бул бүтүндөй биздин идеологиябыз. Мына ушул жерде бүт жазылган. Тең болгула, табиятты сыйлагыла, ата бабалардын айтканы менен болгула, келечекти карагыла. Бүт мына ушул баш мыйзамда бүт жазылган. Ушу баш мыйзамда эле жашасак болду Кыргызстан. Баш мыйзамды эле аткарсак болду. Өнүгөбүз. Андан башка жол жок. Эми атаңа ким самайчы. Эмне кылабыз эми? Кандай чыгабыз эми кырдаалдан эми? Эмне кылышыбыз керек эми? Эми туура маселе коюп атасыз. Тилекке каршы адам өтө өкүнө турган. Бирок ошонун тилекке каршы биздин депутаттардын колу менен жасап берип аткандыгы кайра өкүнүчтүү да. Биздин жогорку кеңештин комитети четке кагып атканы өтө өкүнүчтүү да. Бардык балени биздин депутаттардын колу менен жасап аткандыгы өтө өкүнүчтүү да. Күн сайын карызды биздин балдар, небере чебере урпактардын моюнуна жогорку кеңештин комитети менен карыз илип атканы өкүнүчтүү да. Бардык өкүнүчтүүсү ушул да. Кечээ өткөндө айттык, жанакы стратегиялык объектилерди дагы менчиктин колуна берсе болот деген ушул жогорку кеңеш уруксат берди да, садакаларым айланайындар. Боло берет деп кетип бартабыз да, кете беребиз деп атабыз да. Эми мына жанар мырза айтып аткандай, караңыз, Конституцияда ата бабабыздын наркын, салтын сактап, Айкөл Манастын осуяттарына таянып, мен Айкөл Манастын осуятына таяна албайм десем, эмне кыласың? Кошуп бериңиз. 3 минут. Мынчалык эпчилүү болосуңар, мен жооп берип атам. Эгерде биз ушул биримдикте, тынчтыкта жана ынтымактыкта жашай албайм десе эмне кыласыңар?
Мен ушул ата бабанын саркын, салтын сактабайм десе, эмне кыласыңар айланайындар? Өкмөт сактабаса болот, мен сактабасам болбойбу деген сурооту болсо, эмне кылабыз, кайда барабыз? Биз ушул мезгилге чейин ушул конституция деп колубузга көтөрүп келдик эле, эртең бирөө жарым айтпайбы? Эгер конституциялык сот ушундай чечим чыгарып, конституциянын беренеси иштебегенге мүмкүн деп койсо, биздин чет өлкөлүк өнөктөштөр эмне дейт? Кайда барабыз биз? Мунун саясий мааниси өтө чоң, абдан коркунучтуу жагдай. Бул ошол ооз толтурган 30 жылдын ичиндеки, мен айттым жана, 2095 жылдан 2005 жылга чейин канча убакыт өттү десе, 5 жыл убакыт өттү деп чечим чыгарышкан алар. Мына экинчиси ушул. Конституцияны сактабай эле кой. Эгер сага жакпаган беренеси болсо, аны аткарба деген сөз. Ушул, башка сөз жок. Рахмат. Биринчи микрофон. Жамиле Кубанычбековна, мына жерде Конституциялык сот чечим чыгарып атат. Өлкө экономикасынын абалына жана мүмкүнчүлүгүнө тике көз каранды болуп ошого тиешелүү ушундай чечим чыгарып атышат да. Эгерде бул маселе өлкөнүн экономикасы абалын көз каранды болсо, мына биздин анда өкмөттөн келип жооп бербейби да? Мындан наркы биздин жашообуз кандай болот? Жашоо кандай болот? Анда чечим чыгарыптыр. Бул барды өлкөнүн экономикасынын абалына, мүмкүнчүлүгүнө байланыш ушундай чыгарып атышат. Анда ушундай. Анда келсин да биздин эртеңки кадамыбыз кандай болот, эртең жашообуз кандай болот элдердин андачы. Прогноз, анализди айтып берсин келип бизге андачы келипчи. Бирөөсү келип жооп берип койсо болот эле го, мындай депчи. Бирок айтып атабыз, күндөн күнгө бюджет көтөрүлүп атат. Жашоо жакшы болуп атат, өнүгүп өсүп атабыз деп атышат. Айтышпайбы келип анда бул жерге келип коркушпайчы. Эми мындай баягы биз бир тупикке тыгылып атпайбызбы? Чечим чыгаргандан кийин келип жооп бериш керек да анда бияка Алмаз Акунжанович. Министр финансы келип жооп бербейби андачы? Эртеңки жашоо кандай болот анда? Раз мына чечимге, Конституциялык соттун чечимине жооп бериш керек болчу да аларчы. Баш мыйзамда жазылып атат. Биз милдеттенме алып атабыз. Өлкө, өкмөт, башчылар. Жогорку кеңеште биз ага тиешелүүбүз. Биз мыйзам долбоорун кабыл алып атабыз бул жерде. Рахмат. Алмаз Акунжанович, эмне үчүн келген жок? Урматтуу депутаттар, биз Конституциялык соттун чечимин аткарабыз. Конституциялык соттун чечими сиздерге таркатылган. Барыңыздар. Анан ал жерде 2-3 пункттарда бизге дагы эме камсыз кыла деп бизди дагы милдеттендирилген. Анан эми байкы пенсиялык маселелер, жөлөк пулдар маселелери боюнча мына азыр майдын 15-inde биз былтыркы жылды Конституцияда каралган отчетун сиздерге тапшырабыз. Аны сиздер күзүндө эсептөө палатасынын баягы корутундусу менен чогуу Кабминге баа бересиздер. Анан айтып коеюн, аябай эле айтылып кетип атпайбы? Эч кандай маселе каралган жок. Барды каралган. Президенттин 2021-26 жылга Кыргыз Республикасынын өнүгүү программасы бекитилген. Ошонун талабына алайык биз Кабмин өзүнүн жумушун аткарып жатат. Анан баякындай бул ошол эле Конституциялык соттун чечимин мен комментарий бере албайм, ушул жерде жазылып турат. Ушул чечимге ылайыктуу кармануусу зарыл деп 2 пунктунда жазылган. 3 пунктунда айтып атат, чечим акыркы жана даттанууга жатпайт деп. Ошондуктан мен аларды комментарий ала албайм. Анан дагы бир жолу айтып коеюн, жөлөк пулдар боюнча да. Жөлөк пулдар боюнча биз Кабмин өзүнүн баягы аткарган маселесин жасап аткан ишин айтып коеюн. Мисалы да 2021 жылдын 1-чарына карата бизде мына 13-14 түр жөлөк пулдун баягы категориялары бар экен. Ошонун кээ-биркилерин айтып коеюн. Бардыгы эң жок дегенде 200 эсе 100%-дан 200%-га чейин чоңойтулду. Мисалы ВИЧ-ке жана СПИД-ке чалдыккан энелердин төрөлгөн балдар 4000ден 21-ci 4000 болчу. Азыр 22 жылдын 1-январынан тартып 8000 болду. Ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн 4000 болчу. Мына 22 жылдын 1-январынан баштап 8000 болду. Ошондой эле мунун баарын окуганга мен акыркысын айтып коеюн. Атасы менен энеси белгисиз балдарга төлөнүүчү
ар айлык жөлөк пул 2000 болчу 2021 жылы, 2022 жылдын 1-январынан баштап 6000 болду. 200 есе өстү. Ошондуктан урматтуу депутаттар, өз убагында келгенде кабинеттин төрагасы келип, Конституцияда каралган талаптарга ылайык сиздерге отчетун берет. Рахмат. Рахмат. Экинчи микрофон. Рахмат, Жамиля Кубанычбековна. Урматтуу кесиптештер, мына мен чын айтайын, мурун Жапаров Акылбек Үсөнбековичти шунчалык жаман көрчүм да. Эмне үчүн жаман көрөт элем? Кыргызстанда канча президент болсо, баардыгы менен иштешкен да. Азыр кылып аткан иштерин көрүп, мен мына чын айтайын ынандым. Өзүнүн багытында как экономист катары күчтүү адам экен. Жөндөн жөн канча президент болсо баардыгы чакырып бирге иштешкен эмес экен. Бизде бир жаман пейлибиз бар да. Министр болобу, кабмин болобу, бир аз иш баштаганда эле кетире баштайбыз да. Кайсы премьер иштейт? Айткылачы. Эгер 1 жыл, 2 жылга жетпей кете берсе, эгемендүүлүк алганыңызга канча жыл болду, канча премьер иштеди? Премьерде адам да келгенде билет, статистиканы карайт. Кыргызстанда премьер 1 жыл, 2 жылдан ашык иштебейт деп толук камдуу иштей албайт. Мен мына комитеттин чечимин колдойм. Мен ниет кылам ушу келген биздин министрибиз болобу, кабинет министрдин төрагасы болобу, иштесин, бир убакыт берейли. Мына кризисти көрүп атасыңар, дүйнө жүзү боюнча кандай чоң кризис жүрөт. Мен кыйраты бирди дей албайм. Бирок Кудайга шүгүр. Мына мен жеке көрбөдүм, мына биздин коллегалар барып көрүп келди. Улуттук банкыбызда комиссия барган кезде 45 тонна алтын турат. Азыр 50 тоннага жакындап калгандыр. Акыры анын бардыгы жөндөн жөн болгон жок да, иштеп атышат, аракет кылып атышат да. Аны иштеп аткан адамды эле биз критикалап кетелегет дей берсек, иштеп аткан адамдын дагы мындай бир желаниясы калбайт да. Бул жеке менин пикирим, урматтуу кесиптештер. Чечимди өзүңүздөр карайсыздар, чыгарасыздар. Рахмат. Рахмат. 5-ші микрофон. Урматтуу кесиптештер, мен кечирим сурап атам, экинчи жолу чыгып атам, үчүнчү жолу. Тарыхтык ишин эстеп кетели, урматтуу кесиптештер. Биздин тарыхыбызда бирде жолу Жогорку Кеңеш өкмөт башчыны кетире алган эмес. Дайыма президент тагдырын чечет эле, биздин колубуздан келбейт. Ачык айтайын. Бирок бүгүн бир гана маселе коюлуп атат. Конституциянын бир беренесин, бир талабын аткара албай атат. Болду ушул эле. Калган ишмердүүлүгү боюнча турмуш оңолуп атат, ал жерде жок деп айта албайт. Бирок биринчи кезекте ал адамдын эмгеги менен, жарандардын салыкка төккөн акчасы менен, 2,5 миллиард доллар чет жактан келгени менен ошону менен оңолуп атат. Биз болсо ошол акчаны бөлүп атабыз. Мен мындай ойлоп атам да, жана Жанар мырза суроо берди го, эмне кылыш керек. Ошол себептен конституциялык реформа болгондо шашпай туруп, элиме жагымдуу болом деп, могу келе жаткан шайлоо болобу башка байланышпай, калыстык менен норма киргизгенде мындай болбойт эле да. Болгону ошол эле. Мына азыр Жогорку Кеңештин укугу бар, конституцияга өзгөртүү киргизебиз деп. Жакында башкы прокуратурадан тергөөнү алабыз деп атат. Ал конституциялык норма. Демек конституцияга өзгөртүү киргизгенде анча-мынча ойлор пайда болуп калгандыр. Аны караш керек. Ошондуктан, урматтуу кесиптештер, бир гана алгысыбай, бир маселе боюнча. Премьер өкмөттүн башчысы ушул жерде борбордук трибунада айтты. Мен аткара албайм дейт. Болду. Ушуга биз баа берели. Ал канча ал ВИЧ ооруларга жардам берген, канча тиги майыптарга жардам берген, ал милдети. Анын үчүн айлык төлөйт, анын үчүн самолет учат, анын үчүн командировка барат, жакшы татыктуу иштеп атат. Ошондуктан мен бири-бирибизди мындай тийбей өз бир маселе боюнча дош берип койсок, точечный болуп калат да анда. Биздин кесиптешибиз айтып өттү, ошол кетире беребизби деп. Азыр биздин коллегабыз депутат Масалиев туура айтты. Жогорку Кеңеш бир өкмөттү кетире алган эмес, кетире де албайт. Алдоомак да бизге эмес. Мына ол конституция.
Мен кабыл алган эмесмин. Жапаров айтты, мен ушул беренеге каршы элем деди. Мен эмне үчүн аткаруу бийлигинен баш тартам? Себеп мына конституциядан иштей албайм деп баш тартам. Могул жерде жазылып турат. Мамлекет жана анын органдары коомдун кайсы бир бөлүгүнө эмес, бүткүл коомго кызмат кылат деп атат. Бүткүл коомго жетим, жесир, мунжу, майып, байкуштар кирет. Алар дагы коом. Мына ошолордун өлбө жаным өлбө деген жөлөк пулу 6800ден кем болбош керек деп конституция талап коюп атат. Бул менин талабым эмес. Жапаров болобу, Асанов болобу, кимиси болсо ошол болсун, мен ушул талапты коймокмун. Сиз жакшы көрүп жүрүп, жаман көрүп жүрүп, азыр жакшы көрүп калсаңыз, мага анын ордуна ким келсе ошо келсин. Бирок мына талап аткарылыш керек. Экинчиси, ушул конституция жогорку юридикалык күчкө жана Кыргыз Республикасында түздөн түз колдонулат деп турат. Бул менин талабым эмес, конституциянын талабы. Эгер ушул түздөн түз колдонулбайт, Жапаровка келгенде мындай кыйшайып өтүп кетет десе, анда жазып койгула. Мен туура эмес талап коюп атсам, айткыла. Мыйзамсыз коюп атасыз талапты деп, анда мага доомат койгула. Мен ушу конституциянын талабын гана аткар деп талап коюп атам. Мына адам укуктарын, сөз эркиндиктерин коргоп атканда дагы, мына жерде жазылып турат, Кыргыз Республикасында адам укугу жана сөз укугу абсолюттук жана кол тийгиз деп турат. А бизде ошол укук барбы азыр? Биз ошого гана чырылдайбыз. Ушул жерде жазып койгон нерселерди сактайлы, урматтуу туугандар. Анан кийин биз башка элден талап кылганга биздин укугубуз бар. Алар айтат, өзүңөр сактабаган мыйзамды эмне үчүн бизден талап кылып атасыңар деп. Кеп ал жөнүндө эмес, туура түшүнгүлө. Ким келсе ошо келсин, бирок конституциянын талабы ушундай аткарылышы керек деген талапты коюп атабыз. Себеп жогорку кеңештин депутаттары, комитеттери мыйзамдын так кыйшаусуз аткарылышын көзөмөлгө алууга милдеттүү. Силер ушуну билип туруп, эмне үчүн көтөргөн жоксуз деп туруп, кийинкилер коет ушу маселени. Анан биздин жүзүбүз жарык болуш керек. Биз койдук ушу маселени, бирок тилекке каршы комитет четке какты деп. Кечиресиздер. Рахмат. Сөз Самойгожо Мирланда. Рахмат. Мына бүгүнкү талкуу, бүгүнкү сөз чындап эле маанилүү сөз болуп атат. Адакан Кимсанбаевич, мына сиз мамлекеттик иштерде, мамлекеттин башында канчадан бери келе атасыз, баарын билесиз. Конституциябыз кабыл алынгандан бери 28 жылдан бери баш мыйзамыбыз канча жол өзгөртүү киргизилди? 11 жол өзгөртүү киргизилди. Бирок кыргыз тилинде жазылды беле? 10 жол өзгөртүү киргизилди. 10 жолку конституциялык кеңеш менен бирөөсүндө да Мадумаров мүчө болгон эмес. Бирөөсүндө да. Мүчө болбосоңуз да жөн эле сурап атам сизден. Кыргыз тилинде жазылбагандан улам биздин баш мыйзамыбызда дагы бир каталыгы баш мыйзамда турат баленин баары. Туура. Баш мыйзамыбыздын башаламандыгында турат баленин баары. Мынакей, биз муну сунуш катары дагы каяка кайрылабыз, берели, бүт баарын даярдап, ушул туура эмес которулгандыгы тууралуу. Тактап айтып кетели. Ошол кыргыз айтат, бир алымдан эт кетет, бир сүйлөмдөн кеп кетет дейт. Бир сүйлөмдөн кеп кетип атат туугандар. Мына конституцияда ошол төрагасы Бөрүбашев дагы 21 жылдын 10 февралында Азаттык радиосуна берген маегинде кыргызча жазылды деген. Андан 2 ай мурда Конституциялык кеңеш менин мүчөсү, учурда Минкаптын төрагасынын орун басары Байсалов дагы Конституция кыргыз тилинде жазылып атат деп саймедиреп интервью беришкен. Бирок ушул Конституциянын ичиндеги ар бир ката кыргыз орус тилинен кыргызчага найнык, тантык которулган каталарды тизмектеп жазып койдук мынакей. Жазылып турат. Биз ушул ким керек десе ошого берели. Оңдолуш керек. Биз баш мыйзамды жазып аткан мезгилде популисттик менен, же болбосо баш мыйзам жазылып аткан мезгилде алешемдик менен, шашылыш менен жазылып калгандыгы бул сокурга көз бүткөндөй көрүнүп калган. Баленин баары ушул жерден чыгып атат. Муну ачык эле айтышыбыз керек. Бүгүн андан дагы баш чоң болуп,
кандай болуп атат? Баш мыйзамды аттап кетип атабыз. Баш мыйзамда жазылып турган мыйзамдарды тебелеп тепсеп, ары кандай түшүнүктөргө өтүп кетип атабыз. Ошондон улам ушундай нерселер келип атат туугандар. Ошон үчүн мынакей биз баш мыйзамыбызды кайра редакциялап карап чыкмайынча, кайрадан кароо жүргүзмөйүнчө, бул дагы баштала элек нерсе. Дагы алдыда көп тарткылыгыбыз бар, могу баш мыйзам менен кете берсек. Могу баш мыйзамдын ичиндеги оңдоп түзөө иштерин бүгүн Рахмат. Процедурный экинчи микрофон. Рахмат, Жамиля Кубанычбековна. Адахан Кимсанбаевич, сиздин жашыңызды, сиздин тажрыйбаңызды мен катуу сыйлайм да. Жана мен айтканым, мен эл өкүлү катары, как депутат катары пикирими гана айттым. Сизге суроо берген жокмун. Ар бир депутат, ар бир Кыргызстандын жараны өзүнүн пикирин айтканы укуктуубуз. Мен өзüm пикирimi айттым. Мен ушул нерсеге каршымын. Министрлер, премьер-министрлер келип тез кайра кеткенине каршымын деген пикирimi айттым. Сизге бул суроо эмес, мага комментарий бербей эле коюңуз. Сиздин жашыңызды, сиздин тажрыйбаңызды мен урматтайм. Рахмат. Бул комментарий эмес, мен тарыхты айттым да, ошол бир эмнени жогорку кеңеш кетирген жок. Ошо 5 азыркы президент. Мына азыр 2 жылдын ичинде канча өкмөт алмашты? Жогорку кеңештин тиешеси жок деп гана констатация кылып койдум. Экинчиси, Мирлан мырза айтып аткан өтө орчундуу маселе да бул. Абдан бир орчундуу маселе. Мына эл жазуучубуз деген кишилер комиссияны жетектеп, курултай жөнүндөгү мыйзамды окуп көрсөңүздөр, кыргыз тилин жакшы билген киши түшүнбөйт аны. Кээ бир сөздөрү бар, эч түшүнүксүз. Бирок, урматтуу кесиптештер, мен ар бир айткан сөзүмдү өзүңүздөргө алып, кайра капа боло бергенден жүрөгүм безилдеп калды, айткым да келбей калган үчүн айтпай атам азыр. Жанакы редакциялык түзөтүүлөрдү киргизели депчи. Абдан жаман безилдетип койдуңар меничи. Жүрөк заарканып калды бир сөз айтардан. Айта бересизби, үйрөтө бересизби, бизди ушундай дейсизби деп мен сиздерди айткан жокмун. 30 жылдык тарыхтагы жогорку кеңештин орду, өкмөттүн орду, президенттин ордун айтып атам мен. Ушуну туура түшүнгүлө. Бирок редакциялык өзгөртүү түзөтүү киргизгенде, мына комитетте мен чындыгын айтайын, мен чарчадым туугандар. Акыр бирөө жарым айтыш керек экен да. Мусулманчылыкта билип туруп, билген нерсеңди айтпай койсоң, китепти жүктөп алган эшектен айырмаң жок деген сезимдерден коркуп гана айтам мен. Бирөөнү окутайын, бирөөнү үйрөтөйүн деп айтпайм. Туугандар, туура көрсөңөр ушуну кабыл алып коёр бекенсиңер. Ушуга көңүл бөлүп коёр бекенсиңер деп. Муну 44-чү берени аткарылбай атат деп дагы жогорку кеңешке мен атайын кайрылып атканым дагы ушундай. Эртең ошол комитеттин мүчөлөрү мага суроо коет. Биларман экенсиз, эмне үчүн бизге кайрылган жоксуз деп. Түшүнүп атасыздарбы? Коет муну. Сөзсүз түрдө коет. Сиздер эмес, өкмөт башкарып атам, бийлик башкарып атам деген азаматтар айтып атат. Мадумаров 30 жыл депутат болуп отурду деп. Мен 12 жыл депутат болуп отурдум, туугандар. Жалганды канчалык көбүртүп, жабыртып айтса боло береби? Жараша береби? Мына ошондуктан жанагы ошондо эмне айтпадыңыз? Азыр дагы чыгып атат жанагы жүгүртмөлөр. Мына маселе каралганда эмне үчүн айтпадыңыз? Мына кече билбегендик ушундай. Кумарканаларды ачканда. Чыктык, биз каршы ошонун астына жазып атат. Ушу мыйзам кабыл алып атканда эмне каршы чыккан жоксуз дейт. Айланайын түркөйлөр ай. Мына ошондой коомдо суроолор жаралбасын деп өз учурунда айтып коюшубуз милдет. Кабыл аласыздарбы, албайсыздарбы? Ал өкмөттүн, ал президенттин, ал жогорку кеңештин өзүнүн иши. Бирок милдетибиз айтып коюшубуз керек. Рахмат. Сөз Ормонов Улукбек Зулпукаровичте. Рахмат. Адахан Кимсанбаевич, Жанар Кубанычевич суроо бердиле сизге. Эмне кылабыз деп, ошого жооп бербедиңиз. Мына бүгүн сизди колдоп кетирели дейли, сунушту берели. Акылбек Үсөнбекович кетти.
ошондо төлөмдөр аткарылып калабы же эмне болот? Айланайын. Кетирбей эле койгула. Кетирбегиле. Байлап калгыла 10 жылга чейин өзгөртпөгүлө. Бирок конституцияны өзгөртүп койгулачы анда деп атам да. Жанар мырзага айткан эмне кылалы дегенде аны силер чечесиңер, мен чечпейм. Жок, бул аткарып атат. Конституциянын талабына жооп берип атат деп добуш бериш дагы ар бирибиздин өзүбүздүн укугубуз. Туура конституция аткарылбай атат экен деш дагы мен өкмөттүн отчетун угуп атканда азыр Алмаз Акынжанович айтпадыбы? Отчетун угасыңар, ошондо баа бересиңер. Мен былтыр отчетун угуп атканда айттым го. Конституцияны аткарбай койгондугу үчүн башка отчетун эмне кылабыз угуп деп. Бирок залда 50 депутат отурган болсо дагы 84 депутат өттү деп колдоп беребиз го биз дайым эле. Бул дагы ачык чындыкта. Эмне кылабыз эми? Жарыя салышыбыз керек, жарык кылышыбыз керек. Кыргызстанда конституция сакталбайт. Кыргызстанда ар ким алына жараша иш кылат. Деп эле эки беренеден жазып коюш керек. Эгерде ким туура эмес, ким туура дегендигини сунуш суроо пайда болуп калган болсо, конституциялык сотко эмес, кожоюнга кайрылыш керек деп коюш керек. Бүттү. Мына ошондо биринчи жолу эмес да, генералдык прокурорду президент убактылуу четтете албайт, конституцияда турат. Четтетти, көз жумдук. Президент аймактык административдик территориалдык өзгөртүү киргизе албайт, туурабы? Киргизип атат, ак талаа менен ат башын кошуп чаң тополоң болуп атат азыр. Территориалдык административдик бөлүктү жогорку кеңеш аныктайт. Парламент бекитет. Муну айтып койгон мен жаманбы? Же конституцияны тебелет депсе, ошону жасап аткан киши жаманбы? Айткылачы айланайындар. Чындык үчүн, акыйкат үчүн айткылачы. Аймактарды, айылдарды кошконго өкмөттүн да, президенттин да укугу жок. Бирок кошуп атат. Ошонун башаламандык чыгып атат. Bir айылдын жайыты экинчи айылга чыгып кетип баратат. Чак-челекей түшүп атат. Бул жогорку кеңештин иши. Жогорку кеңеш аныктайт аны. Жергиликтүү комиссия менен, жергиликтүү өзүн өзү башкаруу бийлиги менен чогуу парламент аныктайт. Парламент бекитет. Бул дагы менин каалоом эмес. Муну ол кызыл китептин каалоосу, талабы ушундай. Бирок болуп атат да. Ошон үчүн Улук Зулпукарович, бул өтө актуалдуу суроо, эмне кылышыбыз керек дегенде, эмне кылышыбыз керек? Же мыйзам менен жашайлы, конституцияны кыйшайсыз аткаралы, же баягы мен айткандай болуп, кожоюн өзү билет деген бир статья менен кете берели. Башка жолу жок. Мыйзам бир аз бузулуп калбайт. Бузулса биротоло бузулат. Муну конституциянын талабы. Эгерде Мадумаров конституциядан сырткары, тыш bir söz кошуп айтты десеңер, айткыла мага туугандар. Мен ушул гана талапты коюп атам. Адахан Кимсанбаевич, эми бир суроо бергенде сиз 10 суроого жооп берип атасыз, конечно. Мен тактоо иретинде эмне кылабыз деген гана суроону бердим. Мына биз кабыл алсак, эртеге өкмөт кетсин дейли. Эмне өзгөрөт, эмне кылышыбыз керек деген суроону бердим эле да. Конституцияга өзгөртүү киргизебизби, бюджетти 10 эсе көтөрө алабызбы? Маселе ошондо. Азыр бир тупикке келгенибиз ачык болуп атат да, ошон үчүн муну мындай бир ойлонуп бир иш кылсак деген гана сунуш. Азыр Мирлан мырза абдан жакшы сунуш айтты. Ийири олтуруп түз кеңешкенди үйрөнүшүбүз керек. Мен билем, менден башка эч ким билбейт деген позициядан кайтышыбыз керек. Кеңешишибиз керек. Өлкө чындыгында жардым боорунда турат. Глобализация Кыргызстанды ушундай четке алып келди, же ары кетебиз, же бери кетебиз. Кечеки соңку окуялар дагы көрсөтүп атат. Кыргызстан өзүнүн жолун тандап алыш керек мезгили келип калды. Болду, бүттү, келишибиз керек. Ушул жарга келип такалдык. Анда ушул же баш мыйзамды карап чыгып, ревизия кылышыбыз керек. Мына өткөндө укук коргоочулар айтты, канча мыйзамды ревизия кылып, жаңы конституциянын редакциясына шайкеш келтирүү жөнүндө чечимдерди чыгарып бериптир. Анын ичинде эки мыйзамга түк өзгөртүүнүн кажети жок деп, жанакы жалпыга массалык маалымат каражаттары жөнүндө мыйзам, мыкты мыйзам, өзгөртүү киргизи кажети жок деп эксперттик топ Адилет министрлиги берген экен. Өчөшкөндөй дал ошону өзгөртүүнү баштады. Биз угушубуз керек бири-бирибизди. Ачуу болобу, таттуу болобу угушубуз керек. Биз даярбыз деп атабыз укканга. Сунуш берип коюп атабыз. Анан эмне кылышыбыз керек дегенге олтуруш керек. Бардык маселе сүйлөшүү жолу менен чечилет. Акылдашуу жолу менен чечилет. Муну
баш мыйзамыбызды кайрадан ревизия кылып чыгышыбыз керек. Ансыз болбойт. Же бар же жок деп жазып коюшубуз керек. Бул жакта мыйзамдын талабы башка, жашоо башкача болуп кете берсе, биз бейбаш өлкөгө айланып кеттик. Ушуну гана талап кылып атам мен. Эгерде ал мыйзам бул 44-чү берене мындай жазылбаса, мен бул маселени көтөрмөк эмесмин, көтөрбөйт делем. Отуралы, кеңешели, анан бирөө кетип калса эле асман оодарылып түшөт дегенден кетишибиз керек. Манас өлгөндөн кийин дагы жок болбогон элбиз. Жапаров кетсе оодарылып кетпейт. Жапаровтан мыктылары келет. Жапаровтан эстүүлөрү, андан акылдуу, андан өткөн экономисттер келет. Табылат. Башта ушинтип айтат эле. Сырттан келген карыз жалгыз Акаев үчүн келип атат. Акаев кетип калса карыз бербейт деп. Бизди 10 жыл ушинтип эзген жогорку кеңештин депутаттары. Ким келсе деле берет экен да карызды. Демек, элдин өзүндө биз өзүбүз карашыбыз керек экен. Рахмат. Сизге Мирлан мырза суроо бербедиби? Жана конституциялык өзгөртүүлөргө өзгөртүүлөр боюнча айтты эле. Катышпадым дедиңиз да бир жолу дагы. 2006-жылкы конституцияны сиз алып келгендеңиз парламентке, өкмөттүн атынан. Оппозиция менен бийлик көчөдө аябай неме болуп турган маалда өзгөртүүнү алып келип, биз 2006-жылы колдоп бергенбиз күзүндө. Туурабы? Бул ошол сиз бийликте кездеги өзгөргөн конституция болгон да. Улук мырза, эгерде сизден башка бирөө ушундай суроо берсе айтат элем да. Конституциялык өзгөртүү түзөтүүлөр конституциялык кеңешменин ичинде киргизилет. Конституциялык кеңешме иштеп чыгат. Конституциялык кеңешменин 9 жылкы өзгөртүүсүндө дагы жооптуу катчы Данияр Нарымбаев деген болгон. 9 жолкусунда. Мадумаров бир да конституциялык кеңешмеге мүчө болгон эмес деп айттым. Болгон эмесмин, тарыхтан карап чыккыла. Бул бир. Экинчиден, эгерде ушул конституцияны кыргызчасын кыргызчадай, орусчасын орусчадай алып барып, позицияларын түшүндүрүп берүүгө башка киши калбай, Мадумаровду барып, жогорку кеңеште ушундай редакция бүттү деп айтып кой десе, мен айтып келип, жеткирип коюш милдетим. Ага конституциялык кеңешмеге кирген кишиден башка бир да кишинин укугу жок. Бир үтүрүн, бир чекитин алмаштырып коюуга. Мен тактап койдум, Адахан Кимсанбаевич, просто. Рахмат. Рахмат. Үчүнчү микрофон. Урматтуу депутаттар, танапистин убагы келди. Бул маселени аягына чейин карап бүтүп анан кийин чыгалы. Каршы эмессиздерби? Рахмат, урматтуу төрайым. Мен могу нерсени айткым келип атат да. Бизде башчылар миң, кожоюндар миң, кыйындар миң, кожолор миң. Буга чейин да болгон, мындан кийин да боло берет. Бирок бир нерсени туура түшүнөлүчү, мамлекет деген бирөө эле. Мамлекет деген бирөө эле. Бул бүгүн бизге, анан эртең биздин келечегибизге керек нерсе. Ошон үчүн биз мамлекеттин өзөгү конституция, баш мыйзам болуп аткандан кийин, урматтуу Адахан Кимсанбаевич, келгиле мындай кылбайлыбы? Азыр Акылбек Жапаровду кетирип коюу менен маселе чечилбейт да, туурабы? Баш мыйзамыбызга өзгөртүү киргизүү боюнча сунушту жалпы жогорку кеңешке таштабайлыбы? Кайрадан редакциялап иштеп чыкпайлыбы? Биздин эртеңки келечегибиз үчүн, эгемендүү мамлекетибиз үчүн, баса турган жолубуз үчүн, кыла турган жумушубуз үчүн, келечекке биздин кечээки Жусуп Абдрахманов, Баялы Исакеев, Төрөкул Айтматов, Касым Тынстанов өңдүү мамлекеттик жана коомдук ишмерлер өткөрүп берген эгемендүү мамлекетибизди кайрадан эгемендүү бойдон, бүтүн бойдон өткөрүп берүүгө ант бербедик беле кече. Анда биз ант бергенибиз анык болсо, ошол антты депутаттар дагы, ошол антты өкмөт дагы, ошол антты президент дагы берген. Биз ошол антыбыздан тайбай турган болсок, анда баарыбыз ийри отуруп, түз кеңешип, журт келгендей жыйын жумулган колдой уюм болуп, баш мыйзамыбыздагы башкы маселелерибизге кайтып келбейлиби? Сунушту ушуга таштабайлыбы? Кандай дейсиздер? Акылбек Үсөнбекович мүмкүн аракет кылып атат.
экономиканы мүмкүн көтөрүүгө чоң аракетин кылып аткандыр. Баш мыйзамыбыз туура келбесе, жал куйругу кыркылып калып атат да. Мынакей көрүп атабыз. Кээ бир жерде баш мыйзам, соттун чечимдери чыккан жерлерге кайрадан түшүнүктөр менен башкача нерселер кетип атат. Эртең алардын документтери кандай болот деген чоң соолдор жаралат. Ошон үчүн биз адашпай эле десек, намыстанбай эле, уялбай эле, ушул кемчилик экен, ушуну оңдоп коелу деп, баш мыйзамыбызга өзгөртүү киргизүү сунушун жогорку кеңештен сунуш кылып көтөрсөк жакшы болот эле. Азыр Акылбек Үсөнбековичти, Жапаровду кетирүү менен маселе чечилбейт. Чечилбейт. Менин сунушум ушул, баш мыйзамыбызды карап чыгалы. Рахмат. Эгерде мен ушул демилгени көтөрбөсөм, ушул ой пайда болбойт эле да. Эгер биз конституцияны өзгөртүү жөнүндө сунуш киргизсек, бүтүн Кыргызстан киргизсек, комитет четке кагат эле да. Биз ата журт болбосок, же башка болбосок, биз түшүнөбүз да, биз реалистпиз да. Мына азыр ушундай талкуулардан кийин ушул сунуш киргизди. Ата журт киргизсе, же башка бир депутаттык топ киргизсе, ал колдоого ээ болот комитет тарабынан. Бирок бүтүн Кыргызстан киргизсе ээ болбойт да, айланайындар. Келгиле анда баарыбыз ушул сөзүбүздү туралы дагы конституцияны кайрадан иштеп чыгуу жөнүндө демилгени көтөрүп, бардык топтор, фракциялар бир добуштан кол коюп киргизели күн тартибине. Карайлы. Анан жанакындай конституциялык кеңешме түзгөндө дагы сен мага жагасың, мен сени жакшы көрөм деген принципте эмес, Кыргызстанда конституциялык түзүлүштү, мамлекеттик түзүлүштү мыкты билген азаматтардын баарын санап келсең бир кол жетпей калат. Мына ошол нукура адистерден куралган топ түзүлүшү керек дагы, бир кишинин кызыкчылыгы үчүн эмес, улуттун, өлкөнүн, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн деп отуруп иштешек, анда максатка ылайык болот эле. Мен Мирлан мырза сиздин сунушуңузду колдойм. Эгерде ушундай демилге менен урматтуу фракциялар чыкса, урматтуу, кадыр барктуу фракциялар, мен кол коюп берем. Рахмат. Рахмат. 5-чи микрофон. Рахмат Масалиев. Урматтуу кесиптештер, мен бир өтүнүчүм бар да. Акылбекти Кыргызстан тарыхындагы улуу инсандар менен салыштырбагылачы, бир аз аралыгы бар да. Орду башкача, салмагы башкача, кылган эмгеги башкача. Тең болбойт. Биз деле баарыбыз ушу мурунку муундарга тең боло албайбыз, аракет кылсак да. Бул эми жеке пикирим да. Анан биз жогорку кеңеш сунуш гана бере алабыз. Президентке конституция боюнча сунуш беребиз. Чечимди президент кабыл алат. Балким ошондой чечим керектир да, кичине тартипке чакырып. Ошол себептен биз сунуш берип атабыз. Ал эми конституциялык реформаны илгертен бери ушундай адат болуп калыптыр да. Президент кааласа же кайсы бир саясий күчтөр кааласа, конституция өзгөртөт. Жогорку кеңешке дайым 30 жылдан бери ушундай укук болчу. Бирок укукту пайдаланган жокпуз. Бир гана жолу Улуубек Зулпукаров чечимде бар. Баягы ситуация 2006 жылы аябай кризисный болгондо, ошондо депутаттар жогорку кеңештин, ошонун ичинде Камчыбек Кыдырышевич, Ахмат Келдибеков, Камчыбек Кыдырышевич катышкан жок. Баары катышып бир консенсуска келгенбиз. Чийкирээк болуп калды, аны чын айтыш керек. Ошондуктан эгерде биз жогорку кеңеш ушундай демилгени азыр көтөрүп, баарыбыз тең чогуу иштесек, айрым маселелерди оңдоп койсок, кийин жеңилирээк болот эле. Кийинки курамына, кийинки жетекчилерге жеңил болот эле да. Бул сунуш абдан жакшы, бирок биздин фракциянын сунушу боюнча дош бериш керек. Рахмат. Бул маселе боюнча суроо жооптор аяктады. Комитеттин корутундусун окуу үчүн конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана жогорку кеңештин регламенти боюнча комитеттин төрайымы Султанбекова Чолпон Алыевнага сөз берилет. Рахмат. Баяндалганын негизинде Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин регламенти жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын 27 жана 125 беленелерин жетекчиликке алып, талкуулоонун жана добуш берүүнүн жыйынтыгы боюнча комитет төмөнкүдөй корутундуга келди. Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин бүтүн Кыргызстан парламенттик фракциясынын сунушун четке кагуу сунушталсын. Рахмат. Аппарат, кошумча катууну ачыңыздар.
Каттоодон 84 депутат өттү. Комитеттин чечимин добушка коем. Урматтуу депутаттар, добуш бериңиздер. Макул 48, каршы 9, бар 57, катталды 84. Комитеттин чечими кабыл алынды. Рахмат. Урматтуу депутаттар, эртең саат 10-до Конституция кабыл алынганына 30 жылдык салтанат маарекеге арналган иш-чара болот. Келип бериңиздер. Урматтуу депутаттар, баарыңыздар толугу менен катышып бериңиздер. Өтүнүч. Жакшы алыңыздар.